Ассалому алейкум, достор, мекендештер, жалпы жамаат! Көптөн бери экранга чыкпай калдык. Себеп дегенде, Кыргызстанга барып, эс алып кайттык. Буюрса, бүгүндөн баштап кызматтабыз. Биздин бүгүнкү биринчи сатыла турган машинабыз Hyundai Sonata D8 унаасы. Ушул автоунаа жөнүндө силерге толук маалымат берейин. Чыгарылган жылы 2019, объему 2, заводской газда, аябай жакшы комплектацияда, түсү белый жемчуг. Машинаны текшергенбиз, эки деталында краска бар экен, замен деталы жок, технический состояниясы аябай жакшы. Достор, машинанын сүрөттөрү жана видео обзору биздин WhatsApp группада сатууга чыкты. Машинанын Кореядагы баасы болгону 8000 доллар. Биздин кызматты кошуп эсептегенде, растаможка машинага 1850 доллар, жол кире болсо 1800 доллар. Каалоочулар болсо, машинанын сүрөттөрүнү жана видео обзорун таштап беребиз. Машинанын сырты аябай таза экен, фары, турникеттери, решеткасы, бүт баары жакшы жана идеал. Титан дискада, баллондордун состояниясы аябай жакшы, почти жаңы экен. Автомобиль поворот бар, бесключевой доступта жана слеповой зона дагы бар. Машинаны моторуну жана коробкасын текшердик, бүт баары идеал, сөз жок. Салон ичи аябай таза экен. Сиз ойлогон жана сиз күткөн сонун DN8 автоунаасы. Машинага бир гана вложение керек, полировка гана. Полировка кылып койсоңуздар, соп сонун белый жемчуг болуп калат. Салонду ичине көрсөк, салон ичи дагы соп-сонун, орундуктары таза, төрт айнеги электро көтөргүчтөр. 2019, орундуктар электро кыймылдаткычта жана кожасы таза экен. Электроручник, контроль полоса бар. Багажды ушул жерден ачсаңыздар болот жана руль да круиз контроль бар. Пробеги 171 000 километрде. Монитор өзүнүкү, оригинал жана старт стоп. Бул жерде двухзонный климат контроль бар, рульде подогрев бар экен. Старт стоп, подогревтерди ушул жерден иштетсеңиздер болот. Монитор и задний камерасы иштейт. Достор, USB бар экен. Машинада эки ключ бар, драйв кнопкасы, автохолд. Драйв кнопкасы менен спорт, эко, комфорт режимдерге которсоңуздар болот. Салон ичи аябай таза, торпеда жактарында чийиктер, ысыктары жок. Машина не такси. Эшиктердин ички жактары таза экен, орундуктары аябай жакшы. Негизи айтканда, машинанын технический состояниясы аябай жакшы жана идеал. Шашылыңыздар, достор, сиз ойлогон, сиз күткөн сонун автоунаа. Айтса, машинанын багажын көрсөтө кетейин сразу. Багаж аябай чоң, заводской газда, газ баллон ушул жерде жайлашкан. Алмашкан деталдар жок, эң негизи жасалбаган, урулбаган. Шашылыңыздар, достор, буюрса, кызматтабыз. Бүгүндөн баштап сонун арзан автоунаалардын видео обзорун даярдап, YouTube каналга жайлап турабыз. Биздин каналга сөзсүз катталып кетиңиздер.